Менмин деген улуу табииндерден Хазрет Умар ибн Хаттаб разиаллаху анхудан риваят келтирет. Бул Умар ибн Хаттаб разиаллаху анху айтат, мындай дейт: إن الدعاء موقوف بين السماء والأرض، لا يصعد منه شيء حتى تصلي على نبيك. Дуа асман менен жердин ортосунда илинип тура берет, токтоп турат, көтөрүлбөйт нары. Бир ла ясаду минху шай, кичинекей кыпын да көтөрүлбөйт. Сиздин тилегиңиз, дуаңыз, патаңыз кыпын да көтөрүлбөйт пайгамбар Мухаммад алейхисаламга салават айтмайынча дейт. Эмне кылмайынча? Салават айткандан кийин анан көтөрүлөт. Буну ким айтып атат? Умар ибн Хаттаб. Ал ким? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кайнатасы, экинчи халифа, амири муминин. Шайтан качкан, шайтан качат эле. Биз шайтандан качып жүрсөк, шайтан андан качып жүрөт. Аузу би Умар дейт экен. Анан манакипке келсек, качан аны Омар кандай эле? Бул киши айтып атат: «Түшүндүңөрбү?» — дейт. «Эй, ачкыла көздү», — дейт. Пайгамбарыбызга салават айтпай эле. Кана, андай болсун, мындай болсун, сөз эле ал. Чын айтып коеюн, капа болбогула да. Дуаны дуа кылганда берилип, кичине болсо дагы көңүл коюп, Аллага кайрылып сурайлы. Мейли, кыска эле, эки эле сөз сүйлөңүз, бирок ошол жерде кичине деп эле жок, Аллага бир альхамдулилля деп коюңуз, хотя бы вассалату вассаламу аля расулилля деп коюңуз. Ошон үчүн дуада кыска, мына өтө убактыңыз аз го. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Айтыңыздарчы, кана: альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Эми айта бериңиз каалашынча болот. Ушуга канча убакыт кетет эле? Буну айтпастан болбойт деп айтылып атат. Дуаңыз кабыл болгонду каалайсыз да. Ким каалабайт? Баарыбыз эле каалайбыз. Аны адеби менен. Хазірет Умар айтып атат: «Туруп калат, эй, — дейт, — туруп калат, туруп калат. Хатта тусалли аля набийик, пайгамбарым Мухаммад алейхисаламга дуа кылмайынча».